Биздин студиябызга кош келдиңиз, урматтуу Болот мырза. Бишкектин таштанысы төгүлгөн жер 35 гектарды ээлейт, бийиктиги азыр 10 метрден ашып калды. Анын иштегенине жарым кылымдан ашты. Ушул мезгилдин ичинде таштандыны кайра иштетүү боюнча бир топ эле долбоорлор, демилгелер көтөрүлдү эле. Эмне үчүн ушул долбоорлор ишке ашпай жатат? Азыркы убакта мэрия тарабынан чоң бир долбоор иштелип ишке ашып атат. Бул иштерибиз болсо эки муниципалдык ишканага каралган. Негизи бул шаардан чогултуп чыгарган муниципалдык ишкана тазалыкка арналган. Ошондой эле Бишкек санитардык полигон деген муниципалдык ишканага арналган проект. Айтып кетиш керек, маалымат катары бул проект болсо Евросоюздан, анан кийин Европейский банк реконструкции и развитиядан каржыланган. Баш аягы болгон бул 22 миллион евро каралган. Айтып кеткенде эле жартысы 11 миллион бул грант түрүндө берилген жардам биздин мамлекетибизге. Ошондой эле 11 миллиону болсо бул кредит катары банк тарабынан берилген. Качан ишке ашат? Канча жылга эсептелген? Бул негизи проект болсо мына 5 жылдык аралыгына иштелген. Бирок азыр эми боюнча биз бир 2020 жылга чейин бул долбоорду буюрса ишке ашырабыз. Ишке ашырасыздар да. Ооба. Демек азыркы турган таштанды жай башка жака көчүрүлөбү же ошол жердеги таштандылар кайра иштетилеби? Этаптары бар, фазалары бар. Ошончо мен кичине токтолуп айтып кетсем, биринчи фаза айтып кеткенде эле жанагы чогултуп чыгаруучу компанияга бул болсо шаардыктар эми көрүп жатат болуш керек, бул евроконтейнерлер сатылып алынды. Ошондой эле контейнерный площадкалар курулуп атат, курулуп ишке берилип атат. Ошондой эле муниципалдык ишкана тазалыкка 32 единица спецтехника алынды. Өзүңөр баарыңар көрүп атасыңар, мына бул жаңы мусоровоздор, ошондой эле комбинированный моечный машиналар, ошентип бул биринчи фазанын иши уже 95 пайызына аткарылды. Экинчи пайызы болсо сиз айтып кеткендей эле ушул шаардык свалкага арналган да, бул Бишкек санитардык полигонуна арналган. Бирин айтып кетиш керек, бул биринчиси рекультивация старой свалки дейт. Бул азыркы бизде болгон эски свалканы кайта көмүү процесси бар. Аны болсо жана ошо жергиле көмүлөбү? Ооба, бул рекультивация деп коет, перезахоронение. А бул боюнча өзүнүн технологиясы бар, өзүнүн подходу бар. Бирде болсо жана суу чыгуу түтүктөрү болот, бул газ чыгуу түтүктөрү болот. Ошондой эле эски свалканы болсо жанакы өзүнүн материалы бар, ошо менен жабылып үстүнөн анан кийин жер менен жабылат. Ошондой эле жанакындай учпасын, жыт чыкпасын деген өзүнүн жана рекультивация технологиясы бар. Ошо боюнча полностью эски свалкабыз бул жабылат. Ошондой эле экинчи фазасынын ичинде бул проектирование строительства нового санитарного полигона, то есть биз жаңы свалканы ошондой эле жаңы технология менен курганга биз иш алып барып атабыз. Кайсы жерде болот ошол? Ошол эле свалканын эле жанында эле болот. Бул боюнча жер полностью маселеси каралган. Проектный предварительный эскизный проекттери бар. Ушу таштанды жайды башка жака көчүрүүгө же болбосо жаңы ошол таштандыларды кайрадан иштетүүгө шаар бийлигиндегилер кызыктар эмес, себеби айрым адамдардын ушул таштанды жайы айрым адамдардын байуу булагына айланган деген сөздөр коомдо көп айтылат. Ошого негиз барбы? Азыркы убакта буга негиз жок. Анткени бул долбоор биздин регионго, биздин өлкөбүзгө уникалдуу долбоор деп айтышса мен жаңылышпайм. Экинчи фаза жанакы проектирование бүткөндөн кийин бирде дагы дагы бир чоң тендерибиз бар. Бул мусоросортировочный заводду курууга биз азыр акыркы кадамдарды жасап атабыз. Буюрса жакын арада биз буга тендер жарыялайбыз. Таштанды жайдын айланасына азыр жаңы конуштар түшүп, жаңы үйлөр курулуп жатат. Анан таштандыдан агып чыккан саркынды суу ошол адамдар иче турган сууга кошулуп кетип жатат. Эгер ошол жерден жугуштуу оору тарап кетсе, ким жоопту болот? Мунуңузга айтып коеюн, кичине маалыматыңыз эми туура эмес деп эле айтайын. Анткени
топрак негизи бул ошондой уплотнениеси катуу 1 грамм 1 литр суу ошол эле башка сууларга агып кирбейт. Анткени бердин топурактын сапаты бар. Жаңы долбоордо берде бассейн инфильтраты деген бул объекттер, сооружениялар болот. Бул инфильтратты кайта тазалап, кайта полностью химический составтарын кетирип, бул экологияга жана сууларга жана жерлерге зыян келтирбес негизине алып келишет. Бут мероприятиялар жанакы жүргүзүлүп атат. Мониторингден баштап, ошол эле почваны мониторинг кылат, воздух, суу, ошондой эле определённый экологтордун мероприятиялары бар. Жанакы ошондой хлор болобу же башка реагенттер менен ошондой жугуштуу оорулар чыкпасын деген чоң мероприятиялар жүрүп атат. Ошондун бири бул жанакы дезинфицирующий барьер деп коет, дисбарьер. Бул болсо ар бир машине свалкага кирип атканда, анан чыгып атканда өзүнүн составы бар, хлор бар, опилка бар, бассейн бар. Ар бир машине ошол жерден өтүп, дөңгөлөктөгү жугуштуу оору жана мусорлор ошол жерден эле өлтүрүп тазаланат. Кыргызстан эгемендик алгандан бери ушул таштандыны кайра иштетүү боюнча чет өлкөлөрдөн көптөгөн долбоорлор, сунуштар болду эле. Бирок эмнегедир ал ишке ашкан жери жок. Анан азыр ушул таштандыны көөм салбай, азыркы жаңы түшүп жаткан таштандыларды кайра иштетүү боюнча чет өлкөлүктөр сунуштаган ыкмаларды кабыл алып жатасыздарбы же Кыргызстанда бир өзгөчө ыкма барбы? Кайта иштетүү это переработка дегенде бирден эмне ала алабыз деген сөз. Биринчи бир свет ала алабыз, газ ала алабыз, энергия ала алабыз. Бирок негизги маселеси бул себестоимость. Баасы. Ошондой эле сиз туура айтып кеттиңиз, буга чейин көп инвесторлор келип карап атышат. Эми баягы экономический аспекти, эми экономиканы эч ким артка тарткан жок да. Муну карап атат. Баягы эле азыркы убакта бизнес светибиз жана 70 тыйын болуп, анан кийин тердин себестоимость 2 сом 3 сом болгондон кийин ошо экономический суроолорду карагандан кийин көп инвесторлор кайта ойлонуп калып атышат. Негизи бул долбоор боюнча эл аралык жана жергиликтүү консультанттарда иштеп акыркы негизги маселеси боюнча бул мусоросортировочный жана вторсырьёну алганга заводко как бы негиз бар деген иш менен биз иш алып баратабыз. Эмне үчүн ушул таштандыларды бөлүп таштоо маданиятын калыптандыруу коомдо, шаарда ар бир адамда калыптандыруу аракети болбой жатат? Эмне үчүн таштандылар кошулуп ташталып жатып атат? Эми ушул кийин ушулардын баардыгы генофондко терс таасирин тийгизиши мүмкүн да? Кадам кадам менен ушуга барышыбыз керек, бул керек нерсе экен да. Бирок азыркы күндөн бала бакчадан баштап ошол таштандыларды затына, сапатына, көрүнүшүнө жараша бөлүп-бөлүп таштоо маданиятын калыптандыруу зарылго. Бул боюнча эмне үчүн халк арасында маалыматтык түшүндүрүү иштерин жүргүзүүгө аракетин көрбөй жатасыздар? Бул тууралуу иш жүрүп атат. Ошондой эле пилотный проекттер. Биз болсо ушул долбоордун негизинде мына Свердлов райондор школдорунда, жети саттарында атайын пилотный проект менен бир жылы чоң мероприятие иштерде өткөздүк. Абдан чоң грант жана кредит алып жаткан экенсиздер. Эмне үчүн ошол алынып жаткан каражатка желимдерди, буюмдарды өзүнчө таштай турган, айнек буюмдарды өзүнчө таштай турган, кагаз буюмдарды өзүнчө, азык түлүк калдыктарды өзүнчө таштай турган атайын челектерди койбой жатасыздар? Буга каражат керек. Ошондой эле азыркы убакта сиз деле көрүп атасыз, биздин автобазабыз ар бир сортолгон таштандыга отдельный машина керек. Ошондой эле айтсак, ошондой эле биз эгер 5 разный челек койсок 5 машина керек. Анткени чогултканыбыз бир болот, алып кеткен дагы 5 ар кандай машина керек да. Например, пластик менен пишип отходду бир машина менен кайта алып кете албайбыз да. Негизи бул маселебиз бар. Бул келечекте биз чечүүчү суроолордун бири. Эми бирок баягы эле каражат менен техниканын зарылчылык необходимости болуп эле турат. Ошол эле баягы эле каражат маселесинде эле туруп атат. Ушул таштанды жайдын көйгөйү кайсы канча убакытта
кантип чечилет жана сиз жогоруда айткандай тендерге жарыяланса ошого кандай ишканалар кандай критерийлер менен тандалып алынат? Шагыл айтып кетейин, бул процесстин баары ачык, айкын өткөзүлөт. Тендерге тажрыйбасы бар, ошондой эле эмеси бар компаниялар жана ишканалар жана жеке ишкерлер катышса болот. Алдыдагы 2 жылдын ичинде азыркы 35 гектар жерди ээлеген Таштанды жайы жердин астына көмүлөт деген ишеним барбы? Ооба. Анда Болот мырза, маегиңиз үчүн чоң рахмат, эптешиңизге ийгилик болсун.